Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? 9-июль 2024-жыл, Бишкек шаары. Курс валютарды көрүп алыңыздар. Каналга катталганды унутпаңыздар, туугандар, видеого лайк басканды. Достор, Экспо Мани, бул жерде доллар 85 сом 70 тыйын, рубль 96 тыйын. Ми KG, бул жерде доллар 85 сом 70 тыйын, рубль 96,2 тыйын. Фунт 100 сом. Ушул жерде фунт өмүр бою өзгөрбөйт. 100 сомдон алат, 120дан сатат фунт боюнча. Лидер акча алмаштыруу жайын көрүңүздөр. Бул жерде мынакей бир аз өйдөрөөк, рубль 96,5 тыйын. Өчүп калды, достор, азыр көрөбүз кандай өзгөрүү болот. Так, өзгөрүү рубль боюнча көрүнгөн жок. Доллар 85 сом 70 тыйын, дирхам 23 сом. Видеого лайк басыңыз, каналга катталганды унутпаңыз. Бишкек шаары, Москва, Абдырахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көрдүңүздөр, туугандар. Жолдор жабык, Советский, Чүйгө чейин жабык, туугандар. Кыргызстан банк, М банк, бул жерде доллар 85 сом 60 тыйын, рубль 95 тыйындан алып, 98 тыйындан сатат.